Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Алдыңыздарда Кореядан свежий перегон келген автоунаалар бар, эки штук: бирөөсү Toyota Prius, бирөөсү Hyundai Porter. Экөөнү сразу айта кетсем, бирөөсүнүн баасы 10 800, мына Портердин баасы, а Toyota Priustуку 13 800 доллар. Экөөнүн тең кем болот. Номерлерди калтырып кетебиз, ошого байланышасыздар. Машиналардын келгенине 3-4 күн болду, номер тагын элек, растаможка болгон, таза машиналар, жасалган эмес, урулган эмес, без ДТП, без краска машиналар. Таза жуудук, ушундай кылып рекламага койдук. Туугандар, эгер кимде ким ушундай таза машина алам десе, бизге кайрылсаңыздар болот, под заказ деле алып келип беребиз. Бул машиналар наличие Ош шаарында турат. Бааларын келишебиз, кем болот. Toyota Priustун родной пробеги 129 000, жылы 2017, батареялар живой. Портердики 330 000 родной пробег, автомат коробка, голд комплектацияда. Кимде ким ушул машиналар кызык болсо, бизге личкага, ошо номерлерге кайрыла бересиздер. Кааласаңыздар, под заказ деле алып келип беребиз. Мына Портердин баллондорун, артты баллондору почти жаңы Нексен, алдылары 60-50% пайыз калган. Автоунааларды личкаңарга более подробный дагы вин коддору менен жөнөтүп беребиз, текшере бересиздер. Бул досум Кореядан өзү алып келдирип, өзү сатат. Эми наличие барбы деп сурагандар үчүн киргизип койдук. Негизи Кореядан деле алсаңар, азыр будан болсо бир канча, ошо бир аз маз эле сумма коюп сатат досум, тапканга карайт ал жактагы баалары. Салондору менен бир тааныштыра кетсек, салондору тряпочный, Тойота. Тойотаны билесиңер, тряпканы сүйөт, кожа кылбайт булар көбүнчө. Мына 30-январь күнү растаможка болгон машина, бесключевой доступ да, туугандар, бесключевой доступ. Машина жүрдү, родной пробеги 128 000. Мультируль, магнитофон иштейт, мына климат контроль, режим вождения бар, автомат коробка. Машина состояниясы өтө жакшы, туугандар. Чисто для города айдайм, экономичный машина дегендер болсо, кайрыла бересиздер. Машина өтө сонун түстө, мокрый асфальт. Бул кожага караганда өзү материал салон мага жагат негизи, терлетпейт, чехол салыштын кереги жок. А мына Портер, Портердин абалын карагылачы, чиркин, өтө таза абалы, баллондору почти 90% бар, мына жаңы. Кәріс ушу баллон тагып эле сатканмы дейм да. Арткы борту, туугандар, мына эки оцинковкасын сүйлөшөбүз, келишип калсак, сатып алып калсак, кадатып беребиз, келишип калсак. Машина 2018, родной пробеги 330 000, салондору ушул. Машинанын мына вин кодун мына текшерип аласыңар өзүңөр билсеңер сайттардан. Биз жашырбайбыз, болгон болгондо айтабыз. Мына жыртык жери бар экен, 330 000 жүргөн. Мотор коробкасынын абалы жакшы, мотор май жебейт, мотор таза, бир бурасаңар жүрөт. Подогрев сидений, подогрев руля, подогрев боковых зеркал бар экен, зимний режим, обычный режим, драйв мод бар, овердрайв деген. Ошол машинанын состояниясы өтө жакшы, туугандар, таптаза. Мына салондору, кәріс жакшы айдаган экен. Булар өзү в основном автомат коробкалары ошо доставкада жүрөт да, усталар иштетет. Моторуна, коробкасына кыжаалат болуңуздар. Мультируль бар, электропакет. Эгер ушул автоунаалар кызык болсо, номерлерди калтырып кеттик, чалып байланыша бересиңер. Подробный фото, видео отчетторду дагы жөнөтө беребиз. Автоунаалар Ош шаарында. Бааларын дагы бир сыйра айта кетсек, 10 800, 13 800. Ошол комментарийге батыр болуп жаза бербей, личкага чыккыла, жазгыла, чалгыла. Комментарийге жазгандан толк жок, туугандар. Жазсаңар, жакшы сөз жазгыла, а так жазбай эле койгула, чындык ачыгы да. Андай экен, мындай экен дей бербей. Машина алып келип сатышам кыйын, ушунча миң долларды бир айдан бери күтөсүң, салып коюшам бар, дух керек, ач.